Бүгүн, 19-ноябрь, бүткүл дүйнөлүк кан диабетине каршы күрөө күнү. Кыргызстанда эле 1000ге чукул бала кан диабетине кабылган. Алар тамак ичкен сайын инсулин алууга муктаж. Биз дүйнөлүк кант диабети күнүн белгилеп жатабыз бөлүмдө. Ал үчүн атайын балдарга оюн зооктор уюштуруп. Кыргызстанда кант диабети менен 961 бала катталган. Азыркы учурда кант диабетинин саны өсүп, жылына 100-110 киши жаңы катталган диабет болот. Азыркы учурда биздин бөлүмдө 18ге жакын кант диабетинин биринчи тиби менен жабыркаган балдар алып жатышат дарылануу. Я болею сахарным диабетом 5 лет. На 10 дней приходим сюда каждые 6 месяцев, год два раза. Тут очень добрые медсестры, которые помогают нам. Кант диабети менен жабыркаган балдардын баардыгы ар ким өзү жашаган жерде эндокринологдун же педиатрдын көзөмөлүндө болушат. Ошол жактан аларды мөөнөтү менен чакырып турушат. Бир айда, 2 айда бир врачка алдын ала жазылышып, ошол жактан дарыларды алып турушат. Мамлекет тарабынан инсулин дары дармеги бекер баардыгына берилет. Сахарный диабет может случиться из-за испуга или стресса или же по родовой линии. Мы кушаем, что хотим и когда хотим, но с помощью инсулина. Инсулин нам помогает кушать все, что угодно. На жизнь никак не влияет. Неудобные моменты могут быть, и когда ходите куда-то и нужно сделать инсулин, укольчик. И для этого нам приходится искать место, где нет людей, которые не могут там увидеть. Чаще всего ходить в уборную, где нет никого. Эгерде салмактап караганда, кант диабети менен ооруган балдар инсулини жок жашаса, алардын, наоборот, тескерисинче өмүрү кыска болот. Себеби бул оорунун өзөгүн инсулиндин толук чыкпай калышы түзөт. Ошол себептен булар абсолюттук түрдө инсулин уколун сайууга милдеттүү.